Учурда мамлекеттик чек аранын Кыргыз-Тажик тилкесиндеги кырдаал туруктуу деп мүнөздөлгөнүн УКМКнын чек ара кызматы маалымдады. Кулунду жана Овчи калача көзөмөл өткөрүү жайларынын ортосундагы аймакта облустардын жетекчилери жолугушту. Анда эки тарап тең чек арага тартылган кошумча өздүк курамды. Аскердик техниканы жана курал-жарактарды туруктуу жайгашкан жайларына алып чыгаруу боюнча чечим кабыл алынган. Өздүк курамда кошумча келген аскер техникаларын чек аралардан алып чыгылып жатат. Экинчи маселе иликтөө иштерин жүргүзүшүп жатат аскердик прокуратура. Үчүнчү маселе милиция кызматкерлери негизги трассаларда биргеликте жумуштарды алып барып жатат. Азыр биз сүйлөштүк Сагди облусунун губернатору менен, элдер менен жолугушуу, элдердин ичинде түшүндүрмө иштерди жүргүзүү боюнча сүйлөшүп келдик. Бүгүн мен ушул жана жер айыл өкмөтүндө болом. Жалпысынан азыр кырдаал тынч. Ок атышуу менен коштолгон окуя учурунда бир жоокер менен жай тургун жаракат алып, дароо ооруканага жеткирилген. Кийин дагы жабыркагандар кайрылып, 6 адам дарыгерлердин кароосуна алынган. Алардын экөө алгачкы медициналык санитардык жардам көрсөтүлгөндөн кийин амбулатордук дарыланууга жиберилген. Учурда Лейлек райондук жалпы дарыгерлик практика борборунун хирургия бөлүмүндө 4 жарылануучу тиешелүү медициналык жардам алууда. Дары-дармектер жетиштүү санда экенин жана саламаттык сакчылары күчөтүлгөн тартипте иштеп жатканын ооруканадан билдиришти. Чек арадагы окуядан улам жалпы 18 миңден ашык адам эвакуацияланып, анын ичинен 3398 үй бүлө туугандарыныкына жайгашышкан. Негизинен Лейлек районунун жаңы жер айыл аймагынын Достук, Арка, Борбордук, Жаштык, Максат айылдарынын тургундары Маргун жана Бешкент айылына жайгаштырылса, Интернационал, Кулунду, Разаков, Агарык, Булакбаш айылдарынын тургундары Разаков шаарына эвакуацияланган. Бул иштерге 80ге жакын куткаруучу тартылган. Учурда тургундар кайрадан өз үйлөрүнө кайтты. Ошо коопсуз жайларга көчүрүлгөн жарандардан кабар алганыбызда негизинен билим берүү бөлүмдөрүнүн имараттарына көчүрүлдү. Ошол Лейлек райондук жалпы дарыгерлик практикалык борбору, ошондой эле Кулунду жалпы дарыгерлик практикалык борборлорунун медицина кызматкерлери жер жерине барып, алардын ден соолугунан кабар алышты. Кан басым көтөрүлгөндөргө жеринде жардам берилип, дары дармектер менен камсыз болду. Ал эми кечке маал облус жетекчиси Лейлек районунун Арка айылынын эли менен жолукту. Жергиликтүүлөрдүн көйгөйлөрүн угуп, суроолоруна жооп берди жана эки тараптуу жолугушуунун жыйынтыгы боюнча маалымат айтылды. Чек ара аймагында окуя катталган аймактарда кырдаалды жөнгө салуу максатында жеринде көзөмөл күчөтүлдү. Эске салсак, 12 апрелде мамлекеттик чек аранын Кыргыз-Тажик тилкесиндеги Селкана аймагында ок атуу менен кайрадан чыр-чатак орун алган. Окуя болор менен дароо эки тараптуу сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп, ок атуу токтотулган. Максатбек Акылбеков, Бактыбек Нышанбай уулу, Ала Тоо 24, Баткен облусу.